Махабат бар экен, эки жүрөк биригип, жашоонун жаркын түстөрү көздөрдү кубанта берет. Сүйүү — бул сезимдерди эркин коюп, жашоону бактылуу өткөрүү үчүн берилген улуу сезим эмеспи? Дал ушул сүйүү сөзү сизге таанышпы? Анда «Сезим ыргактары» рубрикасында аруу махабат, ыйык сезим тууралуу жаш акын Сыймык Максатбековдун калеминен жаралган ырларды угуп, эргүү алыңыз. Сен байкабадык, муздап калды сезимдер. Бара албадым кеткениңде артыңан. Багындырып алдың беле каректи? Башка жанды карагандан тартынам. Кабарыңды билгизбестен узадың, чакырбадың күткөнүмдө келчи деп. Сүйө албай койдум башка таптакыр. Алдың беле жүрөгүмдү энчилеп? Колду шилтеп, унуткансып намысты. Күткөнүмдөй жакшы тагдыр көздөдүм. Билсең, эркем карегиме сакталып, сенден башка көрбөй турат көздөрүм. Сен деп гана бүткүл жашоо сен болуп, сезим сен деп, сен деп согуп жүрөгүм. Күт же унут деген сөзүң керектей, уйку көрбөй күнү түнү жүдөдүм. Эки калдай кол жетпеген жылдыздар бийиктеги. Эркем, сенин байлануу чачтарыңда мен баруучу бакыттын анык жолу, ийилгендей кайырма каштарыңда. Жаңжалдашып, ушак кеп сөзгө кирбей, жасалмасыз жүрөлү өзгөрүлбөй. Турмушта, бил, ак кара бирге жүрөт. Тунук болсун сүйүүбүз көздөрүңдөй. Чеги барбы ашыктык күчтүн деги? Сыйкыр күчүң дем берет күлкүңдөгү. Сен экөөбүз эч качан бөлүнбөйлү эки калдай көзүңдүн үстүндөгү. Балким, сени башкалардан кабарыңды билгизбе, баарын айтчы, келчи мага, түшүндүр. Баргым келет, бара албай сагынам. Балким, сени сүйгөндүгүм үчүндүр. Баштагыдай сезим жанбай ортодо, сен да келбе, барбаганды эп көрөм. Ашык болуп калгандыгым күнөө бул. Балким, сени чындап эле жек көрөм. Сенсиздикке көнүп турат акырын сен деп соккон жүрөгүм да ооруп жай. Өтөр элем сезбей сүйүү чындыгын, балким, сага калганымда жолукпай. Башка жандан бакытыңды табаарсың. Өзүң менен өткөн күндү түшүм дейм. Унутпадым, кусаланып көнбөдүм. Балким, сени сүйгөндүгүм үчүн дейм. Бирөө бийик ойлор кыялдарга салат да, бүтпөгөн иш тынчымды, эх, алат да. Чарчап келсем үйгө араң жете албай, күтүп мени тургансып ал чалат да. Кептер узап, ойлор алыс ташталат. Таарынгандан көздөрүнөн жаш тамат. Кайда жүрдүң, эмне кылдың бүгүн деп, телефондо кечки отчет башталат. Айтар ойду алдын ала улайт да, сөздөр менен кулагымды бурайт да. Сагынганын сезсем дагы билгизбей, сагындың деп кайра менден сурайт да. Жалган айтсам дагы бир күн тутулам, чыр чыгарсам баары бир мен утулам. Талашкандан пайда чыкпайт, билемин. Сагындым деп мен да секин кутулам. Макул болуп сөздөрүмө багынат, кылыктанып күндө мага таарынат. Айтпай жүрөм башкаларга кубанып, кандай бакыт мени бирөө сагынат. Назик көңүлдөр өзүнүн эшигин ар кимге дагы ача бербейт. Эки жүрөк бирдей согуу баштадыбы, демек, ал сезимдердин баардыгы чыныгы болгону. Аны сакташ керек, абайлаш керек. Сиздер үчүн «Сезим ыргактарын» даярдап, Акмарал Маликова болду. Кайрадан амандашканча.